Береке эмнеден жок болот, береке болуш үчүн эмне кылыш керек дейт. Чындыгында өтө туура, маңыздуу суроо. Береке эмнеден жок болот десе, береке эртең менен кеч тургандан жок болот. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Бурика фи букури уммати», үммөтүмдүн эртелеп тургандыгына береке бердим дейт. Кандай иш кылсак, базарды ачсак же иш кыла турган болсок, таң эрте туруп, ошол багымдат окуп алып, тиричиликти баштай турган болсок, мына ошондо береке болот. Анткени элибизде макал бар: «Эрте турган эркектин бир ырысы артык, эрте турган аялдын бир жумушу артык» деп. Демек, береке ошондо. Экинчиден, береке бисмилла деп башталганда болот. Ар бир жакшы иштин баардыгын бисмиллахи рахмани рахим деп баштасаңыз, иншалла, ошол иште береке болот. Ансыз береке ошентип тайыздап кете бериш ыктымалы бар. Анан алдабаңыз, алдамчылык эч убакта берекени топтобойт. Эркекти Аллах Таала мал бак деди, жер менен иште, дыйканчылык кыл деди, сварщик бол деди, бетон куй деди, машина менен көчө талаага чык деди. Аял затыга Аллах Таала берген укук: адам тарбия кыл деди, адам баласын тарбия кыл деди. Өзүнүн баласын эмизбестен, баланы тарбия кылбай көчөгө чыгып кетсе, бул баягы тең укуктуу укугуна жеткен болотмуш. Бетон куйсаң, сен эркектин эмесиге жеткен болосуң. Эркектен талашып кассап болсоңбу? Сени адам тарбия кыл деди. Адам бизди айбан менен иште деди, жер менен, темир менен. Аял заты адам менен иштейт, адам тарбия кылат. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таала баарыңарды угуучу бенделердин кылсын, уккан аят хадиске амал кылуу насип этсин. Энелерибизге Аллах Таала узун өмүр берсин, кыздарыбызга, өмүр жолдошторго, эже карындаштарыбызга Аллах Таала шарми хая, уяттуулук, намыстуулук, ыйман берсин. Ысырапкерчилик бул мындай деп түшүнөлү: чаканын түбүн тешип койсоңуз, үстүнөн канча сүт куйсаңыз деле, үстүнөн тонналап куйсаңыз деле, түбүн бүтөмөйүнчө эч качан сак болбойт. Кудум ушундай аймактарды өнүктүрүү, экономиканы өнүктүрүү, канчалык кыйкырайлы, канчалык өкүрөйлү, тууган, ысырапкерчиликке буну тосмоюнчачы мүмкүн эмес. Айтат элем, 3 эле жыл ысырапкерчиликти токтотойлу, карыздан жөн эле кутулабыз. 4 миллиард эмес, андан чоңундай кутулабыз. Ислам дини кылба деген жери жок. Ай, акча чаап кылба. Караңызчы бүгүнкү салаттарды, караңызчы, бүгүнкү беш порция кантип ким тамак жесин? Япониянын өнүккөнүн караңыз. 100дөн ашык эле 50 000 киши 100дөн ашык жашаган экен Японияда. 50 000 кишиден ашык 100дөн нары жашагандар Япония. Башкалар менен жакшы мамиледе болуу үчүн Дейл Карнегиден алты эреже. Биринчиси: башкалар менен чын жүрөктөн алек болуңуз, алар үчүн кабатыр болуңуз жана ийгиликтерине кубаныңыз. Экинчиси: күлүп жүрүңүз. Позитивдүү энергия чачкан адамга кайра эле позитивдүү энергия кайтып келет. Үчүнчүсү: эсиңизде болсун, адамдын өз аты ал адамга угулган эң жагымдуу үн. Башкалар менен баарлашарда ал адамдын атын айтып туруп баштаңыз. Төртүнчүсү: жакшы угуучу болуңуз. Башкаларды өздөрү жөнүндө сүйлөткөнү аракет кылыңыз. Жакшы маекчи демек башкаларды жакшы уга алган маекчи демек. Бешинчиси: маектешкен адамыңызды кызыктырган темаларда сүйлөгөнү аракет кылыңыз. Ар бир адам өзүнө жаккан темада сүйлөгөндү жактырат. Алтынчысы: маектешкен адамыңызды мактап туруңуз жана анын баалуулугун көтөргөнү чын жүрөктөн аракет кылыңыз. Эне болот үй бүлөдө нурун чачкан, эне болот жарыктыкка сени тапкан, эне болот бөпөлөтүп мээрим төгүп, эне болот ак бешикке бөлөп баккан, эне болот жылдыз болуп маанайыңа, эне болот бакыт тилеп таалайыңа, эне болот сен оорусаң кошо ооруган, эне болот жабыр тартып далайына, эне болот көңүл бөлүп кошо күлгөн, эне болот санаа тартып үйдө жүргөн, эне болот сагындырып балдарын, эне болот бата берип үйдө күткөн. Энелерибиз аман болсун. Боорукерлик менен сүйүп мамиле кылуу. Балаңды дейт, ушунчалык, канчалык көп кучактап, канчалык көп өпсөң. Балаңдын ичине мээрим кирет дейт. А ошол баланын ичине толгон токой мээрим кийин картайган кезде сага ташат экен. Карасаңыздар, пайгамбар айтып атат: балдарыңарды канчалык көп кучактап, көп өпсөңөр, бир өпкөн бейишти бир жыттаганынын сообун берет. Баланы бир өпкөн бейишти жыттаганынын сообун берет. Балдарыңыздарды кучактаңыздар, өбүңүздөр, мээримди төгүп салыңыздар. Чоңойгондо балдардын мээрими силерге ташып чыгып, силердин колуңарды өпсүн, бутуңарды өпсүн. Мынекей, бир араб чөлдөрүнөн бир араб кабиласы келет экен пайгамбарыбызга: «Я Расулалла, динди кабыл алгандан кийин силер балдарыңарды өбөсүңөрбү?» — дейт. Пайгамбарыбыз: «Албетте, өбөбүз биз эмне, — дейт, — балдарыбызды өппөйбүз, бизде уят», — дегенде, пайгамбар айтат экен: «Кудай Таала силердин жүрөгүңөргө мээримдүүлүк жана боорукерлик салган эмес болсо, мен эмне кылайын?» Атадан үч уул туулат: бири жан баккан уул, экинчиси мал баккан уул, үчүнчүсү эл баккан уул. Жан баккан уул сары чырмоок сыяктуу, өзү жашаш үчүн башкаларга оролуп, аларды муунтуп, алардын ырыскысын тартып алып, өзү жеп, башкалар эмне болсо ошол болсун, мен жашайын деп жашаган адам болот. Мал баккан уул терек сыяктуу. Ал ошол байлыгына чиренип, узун боюн асманга көтөрүп, айлана чөйрөсүнө көлөкөсүн тийгизет дагы, бир дагы мөмө бербейт. Андай дарактар отундан башкага жарабайт. Ал эми эл баккан уул бул мөмөлүү дарак сыяктуу. Мөмөлүү даракка дайыма таш ыргытылат, ага ар кандай сөздөр айтылат, кичинекей балдар келип, бутактарын сындырып ойнойт. Бирок ошондо дагы таарынып калбай, эмдиги жылы кайра эле мөмөсүн берип, канчалык мөмөлөгөн сайын шагы ошончолук жерге ийилип, бүт адамдардын пайдасы үчүн иш кылат. Мына ошол бизде эл баккан уулдар эң керек. Ар бириңер эл баккан уулдардан болсоңор экен деген тилегим бар. Билип жүр, ата энеңе жылуу, жакшы мамиле кылсаң, бул Аллахтын ыраазычылыгына болгон ачкыч болот. Намаз окуйт, окубайт деп ата энеңдин ыйманына караба, ошондо акырет азабынан кутулууңа себеп болот. Аалымдар айтат: ата энең сага сүйлөп жатканда унчукпай ук аларды, даражаң көтөрүлөт дейт. Ата энең намазга турганда сен да кошо тур, адамдардын арасында бийик болосуң. Чөйрөңдү караба. Ата энең сага бир нерсе кыл деп жумшаса, тил алып кыл, эгер ал иш Алланын алдында күнөө иш болбой турган болсо. Ошондо Алланын мээримин, рахматын сезесиң. Ата энеңден биринчи бактылуулуктун даамын татпа, элдин сага кылган сый урматын сезесиң. Call my phone, make me feel right.